Жумуш шарты бизде толтура. Жумушчу күчү жетишпей атат. Жумушчу күчү жетишпегендиктен Индия, Пакистан, Кытай, Өзбекстан, Тажикстандан келип иштеп аткандар бар. Мына азыр ошондо дагы жетишпейт да, жетишпей турат. Болгону эле силерде неме проблема бар болчу? Үй проблемасын биз мамлекеттик ипотекалык компанияга тапшырма бергенмин, иш башкармалыкка. Мыйзам киргизип атат Жогорку Кеңешке, мигранттарга өзүнчө кезек менен деп, баягы тезирээк, баягы жалпы кезек эмес, тезирээк алыш үчүн. Анан кийин ошо мигранттарга, анан мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ошондой өзүнчө кылып беребиз. Азыр мына 70 000ден ашык үйлөр салынып атат жалпы республика боюнча. Ошон үчүн азыртадан эле кезекке тура берсеңер деле болот, бирок баары эле Бишкек, Ош, Жалал Абадка туруп албагыла да. Ар ким мындай кичи шаарларда да салынып атат, башка борборлордо дагы, областтардын центрларында салынып атат. Ошол жерлерге очередке тура берсе боло берет.